Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Улактын атын издегендерге, баасы жеңил, арзан болсун дегендерге, мына ушул кара кашка ат бар экен, туугандар. Жашы дагы аябай сонун. Азыр жаңы азы экен, жазга буюрса 2 азый болот дейт. Ошондо жазга 5 жаш болуп калат, э? 5 жаш болот, э. Жазга 5ке чыгат. Бери кайтара бериңиз, айдаңызчы, катты катты жүдөй бериңиз. Кашкасы да бар экен, туугандар. Жер улакка дагы, командага дагы экөөнө тең ойнойт экен, туугандар. Баягы топко дагы салып көрүп ала берет дейт, туугандар. Баасы дагы жеңил болот деди. Азыр ат боюнча биринчи ээсинен маалымат алайын, андан кийин дагы көрсөтөйлү, э, ары бери чаап. Жанарбеке, бул атты срочно сатыш керек деп калдыңыз. Улагы жакшы дедиңиз, командага дагы, аламанга да ойнойт дедиңиз. Чуркаганын дагы көрүп койгула, туугандар. Жаныбар, скорость аябай жакшы, туугандар. Ат боюнча бир маалыматты айтып бериңиз, Жанарбек эке. Ат 2 азый чыгат, 5 жаш. 5 жаш. Улакты келип, понедельник күнү улак болот, чаап көрүп алса да болот. А, ушул жерде улак болот, э? Ооба. Понедельник, биринчи күнү. Вообще чарчашын билбейт болчу. До конца. Сууганбы? Акырындаса сууган, даяр. Даяр, э? Азыр сразу алып чаба берсе болот. Сразу чапканга болот. Болгон акча зарыл, ошого сатып. Срочно сатыш керек болуп атыр, э? Кыймылдагандарын карагыла алдынан дагы. Аябай скоростной жылкы экен, туугандар. Буттары кандай, ден соолуктары жакшы болуп атты? Баардыгы таза. Жаныбар, олугуп турат экен жылкы, э? 3-4 күндөн бери турат да минилбей. Мунун баасы жеңил болот дедиңиз, канча эми баасы? 150, доставка кылып берем Кыргызстан. 150 000, Кыргызстанчы доставка бар, э? Бар. Бою канча чыгат? Бою 58, 1,58. 1,58, э? Ченеп көрүп ала берем. Кара байырбы? Кара байыр, таза кара байыр. Кыскасы, мына, туугандар, адрести айтайлы биринчи: Бишкек шаары, Степное деген объезднойдо, туугандар. Степное деген айыл. Ошо биринчи күнү улак болот, э, ушул жерге дагы келип бир чаап көрүп алса болот. Чаап көрүп алса болот экен, туугандар. Мына, 150 000 сом коюлду, улагы там аят. Жаккандар келип көргүлө, туугандар. Адрести айттык, бааларын айттык, номерлерди калтырабыз, туугандар. 150 000ден кем болобу? Болот, аз-маз кем болуп турат. Кеми дагы бар экен, туугандар. Кыргызстан ичи доставка бар, э? Бар. Коңшу өлкөлөргө? Бар, кылып беребиз. Командага да ойногонбу ат? Командага да ойногон. Короче, келип чаап көрүп алат да. Кыскасы, гарантиясы бар экен да, э? Бар. Келип өзү бир чабып көрүп алсын, э? Чаап көрүп алсын. Мына, туугандар, улагы там аят, баасы дагы мына жеңил болду, 150 000, кеми да бар экен. Аттын жашы дагы аябай сонун экен, туугандар. Эми жазга 2 жаш болот экен, эми күчүнө кирет. Кудай буюрса, жакшы карап, адрес айтылган адрестерге келип көрүп алсаңар болот, туугандар.